Машалла, мынакей. Бүргөндү, Ак Бата. Нурбек аканын үйү. Нурбек ака, маалыматты берели, а? Беребиз. Баштадык анда. Бул 20-20. 20-20 болобу, немен Кош Атадагы эме бар го, ким эле, Алтын экен, мэр. Мэр, э. Ошонун атынын түз баласы да. Ооба. Янында А деген тамгасы ham бар экен. Кочкор Атадагы Алтын акенин кашкатынын баласы. Прямой. Прямой. Бул сизге кайсыл жерден келди, ака? Камтерине келген. Камтерин. Ооба, былтыр келген да мага. Тапак акадан, а? Быйыл айгыр койдум. Канча бээде жүрдү? 19 беди. 19 бээде. Айгыр кандай экен? Айгыр зор. Зор. Бою канча чыгат, ака? 60 деп коеюн, 60 ысыказ, бияны өлчөп алды. Биягы ысыказ, неме? Подарка. Подарка дең, а? Мына. Аттын турушу. Бунун атасынын бою 1.72. Ушундай чыгат. Жашы канча? Экасы. Азыр эми сайды улуу калды. Эки асы. Тишин да көрсөтүп коелучу. Эмне гана жакшы ярым ача баадырбайт. Эмне гана. Мына көрүп аласың. Ылдыйы бар, үстү жок. Жок, үстү жок. Бирок эки асы. Ооба. Мен ушинтип айтып коеюн, эки асы деп. Мына берет. Буттарын көрсөтөйүн. Такалап койдум, жаңы такалап койдум. Такасы жаңы. Ооба. Илин элек да, бирок ошо айгырдан келген. Мына буттары. Буну, Нурбек ака, мен YouTube каналыма тарткам да 10 миң доллар деп чыгарды беле. Ошончо чыган экен, 10 миң. Сиз улакка салып көрүп алгансызбы? Мен ошо былтыр немен салып көргөм эле. Тачкан немесинде. Исламдын Исламдын. Улагында. Ошондо текшерип сиз алгансыз. Бир жыл үйүр койдуңуз. Үйрү койдум. Үйүрдөн кармалганына канча ай, 5 болду? күн болду. Бир ай 5 күндөн бери багууда турду. Жакшы. Бир ай 5 күн. Мына, туугандар. Бул ден соолугу, путу, колу, жеп ичиши баары таза. Таза. Анан алам дегендер кандай кылабыз? Улакка чаап көрсө болобу? Эми азыр семиз экен. Семиз ат турат да, бир ай 5 күндөн бери. Только жемди турат, эки мал жеп турат. Эки мал. Канчадан жеп атат? Күндүзгүсүндө 3 кило, түнкүсүндө 5 кило. Мына. Туугандар, Азил акам ат эмес, ну чоң ат. Нурбек ака, бойлоп койбойсузбу нары жактан өтүп? Менин боюм иштегейди. Көрүнбөй калсам болот. Мына. Аттын бою 1.60ка тартып аласыңар деп атат. Өтө Ал калган жагы неме, аларга подарка, короче. Ооба, өтө жакшы айттыңыз боюн. Мына. Убакыттан кийин текшерип алган экен. Нурбек ака, эми бунун баасы канча болот? 8,5 миң доллар. 8,5 миң. Мен үйүр койдум ошо. Укам, бул жака бастырчы, басыктарын көрсөтөйлү, а? Этият кыл, секин кыйнабай. Кайтар бул жагын. Комментаринден былтыры 10 миң деп чыгып, улакта текшерилип, анан кийин бул жака келген экен. Түбү Кочкор Атанын мэри Алтын акабыздын үйүнөн чыккан. Жакшы. Азыр 8 миң долларга койдуңуз, а? 8,5. 8,5. Телефон номерди айтың. 0550 36 00 46. WhatsApp эле ушунда связь. Туугандар, анан айта кетчү сөз, бул Оштогу жана Эметали акадын аттарына барат. Төө куйрук, жаргак, бунун атасы баары бир. Ошол жактан келген бунун атасы дагы. Мына. Адресибиз Нокен, Бүргөндү, Ак Бата. Нурбек аканын номерин экранга коюп кетем. Дагы да чалып, жанына келип маалымат ала бересиңер. Эки асы 5 жашта.